күкүндө алты саны аман иштесе ишке тойбой турган чакта жаш балдардын адам өлтүрүү, уурулук, тоноо, каракчылык боюнча шугулданып кеткени көнүмүш адатка айланып бараткандай. Буга далил үстүбүздөгү жылдын январь айынын 20-ларында адам өлтүрүүгө, уурулукка тиешеси бар делинип 5 жаш бала кармалган. Булардан бүгүнкү күндө 2 абрес, 1 Италия производствосундагы карабин, көптөгөн октарылар алынды. Азыркы учурда булар Сокулук районунда жазаган бир адам өлтүрүү, Бишкек шаарынын территориясында жазаган 8 факт каракчылык жана көптөгөн тоноочулук, кражалар, автомашинадан кражалар боюнча көрсөтмөлөрдү берип жатышат. Тергөөчүнүн айтымында кармалгандар Сокулук районуна караштуу Баян Антоновка айылында жайгашкан азык-түлүк дүкөнүнө кирип барып, аталган айылдын 22 жаштагы тургунуна тапанча такап, андан акча талап кылышкан. Сатуучу каршылык көрсөткөн соң кылмышка шектүүлөрдүн бири аны атып салат. Алган жаракаттан улам сатуучу ооруканага жетпей көз жумган. Сколько краж с автомашин совершили? Около 50. Около 50? А где в основном воровали? По городу. По городу? Да. Несколько районов можешь выделить? В Бишкеке. В Бишкеке, дальше. В центре? Да. Где именно? Советский, Берлин. Квартирные кражи есть? Есть. Три. Сколько квартирных краж? Три. Мындан тышкары тоноочулук боюнча 2015 жылдын 26-январ күнү 1987 жылы туулган Руслан аттуу жаран автоунаасын урдатып жибергени тууралуу Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө арыз менен кайрылган. Жабырлануучу жумуштан кийин келип автоунаасын үйүнүн жанына токтотуп койгон. Ошол эле күнү саат таңкы 6га чейин белгисиз адамдар 2002 жылкы ак түстөгү Honda Odyssey маркасындагы унаасын белгисиз жака айдап кетишкен. Бул факты боюнча 1993 жылы туулган Кузнецов Евгений аттуу жаран кармалды. Правильно судим? Да. Статья? 172, 164. Каким районом судом? Октябрьским, Ленинским, Свердловским, Алюминиевским. Ранее 4 раз судим, да? Да. Так, за что задержан на данный момент? За угон. Совершал? Да. Атың чыкпаса жер өрттө дегендей колунан баары келип турган маалда жаш балдарды мындай жаман ыплас жолдорго баруусуна ким күнөөлүү? Аны ушул жолго түртүп жаткан жетишпеген тиричиликпи же аларга татыктуу тарбия бере албай жаткан ата-энеби? Андыктан сактыкта кордук жок экенин эстен чыгарбайлы.